Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн бир жакшы тай сатууга чыгат. Абакандан келген, ноябрь айында келген экен, туугандар. Азыр Бишкек шаарында, Степной айылындабыз. Азыр тай боюнча маалымат алып беребиз. Микит таксыр, могу эми тайыңыз боюнча өзүңүз айтып бериң. Тай 8 айлык кулун, Абакандан келген мында. Ата теги өтө жакшы, энеси аябай чоң. Видеолор барбы сиздин ата теги Видеолору бар, дегениңизде? Бар. Россиядагы видеолору бар, э? Россиядагылар бар. Тайдын бою канча бар азыр? Бою 1.50 чыгат. 1.50. Эми көтөрүлүп баштады уже чи. Эми өсүп баштадыбы? Аркаларын көрдүңбү, анча өсүп Ошондо калды. май айына 1 жашка толот экен да? Май айында 1 жаш. Бастырып коюңчу, формаларын көрсөтөйүн. Тайдын сооруларын көргүлө. Үчөө башы. Булчуң эттери аябай күчтүү экен да, сан эттерди кара, жаны бар. Өтө күчтүү. Машалла. Төрт казыгы катуу да. Буттары, ден соолугу кандай? Бүт жакшы, ошон үчүн оңолуп атыр да, жакшы үчүн. Буттарында боолары жокпу? Жок, андай жок. Шишиген жерлери? Жок. Кашкасы бар экен, э, жаныбардын узун кашка. Арканкы эки буту ак экен. Тайдын баасын канча дейсиз эми, баасын айтың. Баасын 300 000 деп атым, кеми бар. 300 000 кеми бар, э? Туугандар, сурайт экенсиңер. 300 000 экен тайдын баасы. Сыны жакшы да. Үчөө башы негизи жакшы экен кулун. Ата энесинин баардык сүрөттөрү бар дейт, Россиядагы видео сүрөттөрү ошол жактан бар экен, туугандар. Ушул саман сары түстөгү тай болду. Туяктарын дагы көргүлө. Бир бастырып коюңуздар, ака. Бир көрөйүн. Колго көмүп калыптыр, жетелешке, жүрүшкө жоош экен, туугандар. Бою 1.50 экен. Өспүрүм, кимге жаккан болсо, чалып сурайсыңар. Биз ар дайымкыдай номерлерин жазып калтырабыз.